Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз ипподромдо жүрөбүз. Туугандар, бир бээлер сатууга чыгып атат. Алдыда ушул бээлердин маалыматын алалы. Толук мүнөздөмөсүн берип, конзаводдон келген бээлер экен. Анда ээсинен сурап баштайлы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, тынчсызбы? Жакшы. Бээлерди сатууга чыгардыңар. Бээлер сатууга чыгардык. Россиядан келген бээлер экөө тең. Полный документтери менен. Азыр бир ай болду, качырып койдук, бооз, кудай кааласа. Россиядан качан келди? Бир жылдан ашып калды. Бир жылдан ашып калды. Документтери жайында. Документтер полный, паспорттору менен. Ошондо конзавод экен да? Конзаводдон келген бээлер. Конзаводдон келген бээлер. Жаштары кандай? Мисалы үчүн, мынадан баштайлычы. Бул жашы боюнча 10 жаш бээ. 10 жаш. 10 жаш, экөө тең бир. Экөө тең бир жаштан экен да. Бир жаш. Породалары кандай? Тукуму? Породалар чистокровный английский болуп калат буларчы. Английский. Английский, таза кандуу, паспорттору менен. Баягындай танчак панчак эмес, а? Жок, данчак аралашкан жок. Булар ошондо мурун бир алты, беш алтын тууган экен да? Беш алтын тууган бээлер. Беш алтын тууган. Бойлору канча чыгып калат? 1,68, 1,69 уровеньде. 68, 69. Мына бээлерди бир айландырып көрсөтөлү. Кандай атка токтоду? Булар чистокровный күлүккө токтогон. Күлүккө токтоду. Буюрса, ичинде күлүк экен да? Күлүк, кудай кааласа. Мына ипподромдун бээлери, туугандар, документтери бар экен. 10 жаштагы бээ. Мына аркасын, алдын көрүңүздөр. Чоңдугу, Сарака күч бербедиби? ден соолугунун тазалыгы, баардыгын силерге тартып көрсөтөлү. Брат, жегендери жакшыбы? Законный. Законный. Денсаулыгына жооп. Булар деле жөн баага келбесе керек. Ооба. Бияктан келиштери. Ооба. 6000 доллар деп атабыз азыр. 6000ден ошондо. Ооба, 6000ден. Өзү келгенде кулундары менен келгенбичи? Жок, келгенде кулундары менен келген. Кулундар менен. Отдельный багылган. Өздөрү отдельный багылган. Быйыл уже токтоп неме болуптур да. 100% болот, кудай кааласа, гарантия. Канча жолу секирди? Жети сегиз жолдон эле секирттик, токтогуча кое беребиз эми, айгыр өзүбүз болгон үчүн. Мына, туугандар, көрүңүздөр, 6000 доллардан бааланган ушундай таза кандуу күлүк бээлердин баасы айтылды. Кайсы номерге чалыш керек? 504 70 70 00. 70 70 00. 504. А, болду. Мына, туугандар, 504 70 70 00. Ушул бээлерди алам дегендер болсо, сураңыздар, 6000 доллардан баасы коюлду. Бастырып койгон экен кичине нары бери. Эки жакка бастырып койгула. Туяк буттарын абалы кандай экенин көрүңүздөр. Айландыра бер, а. Болду. Соодага береке болсун.